çaçlarımday кеште ыр күлкүгө баталы, шаңдуу кештен шаттуу эргүү алалы. Обончунун өнөрлөрүн көрүшсө, шатырат алаканды чабалы. Анда эмесе кечени биз ачык деп, жалпы журтка жарыяны салалы. Амансыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, жалпыңыздарга бекем ден соолук узун өмүр каалайбыз. Ар бириңиздердин үйүңүздөргө конок болуп кирген ЛТР мамлекеттик телерадио компаниясында ырга айланган өмүр көрсөтүүсүнө кош келиңиздер демекчибиз. Албетте, кыргыз обон дүйнөсүндө обончулар, композиторлордун бардыгынын эмгектери, алардын керемет обондорунун бардыгын биз мына ушул ырга айланган көрсөтүүсүндө чагылдырып келебиз. Бүгүнкү биздин коногубуз дагы өзгөчө, анткени бүгүн дагы кыргыз искусствосуна ополтодой салым кошуп, керемет обондордун автору, обончу, Кыргыз Республикасынын эмгек сыйырчысы Абдыманат Төрөбеков агайыбыз бүгүн биздин төрүбүздө. Андыктан агай кош келипсиз, сизди кучак жайып, мынакей ЛТРдин төрүндө көргөнүзгө абдан кубанычтабыз. Дагы деле талыкпай эмгектенип, дагы деле мыкты обондорду жаратып жатасыз. Ал үчүн сизди чын дилден куттуктайбыз. Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздүн биринчи бөлүгү ыр дүйнөнүн башаты дейт. Албетте, ар бирибиздин жүрөгүбүздө туулган жердин сүрөтү бар дейт. Агай, сиздин төрөлүп өскөн жериңиз Араван району, керемет жер, Маңгыт айылы. Ушул айылыңызды бир сүрөттөп берсеңиз, албетте ар бир обончунун, ар бир акындын, негизи эле чыгармачылык адамдын талантынын бардыгы мына ушул айылдан башталат эмеспи? Мына ошондон кеп башында болсун. Мен эми албетте туулган жердин топурак алтын демекчи, Араван районунун мурда Кармарс участкасы дейт эле, бирок азыр айылыбыздын айыл өкмөтү аты эме Маңгыт айыл өкмөтү болуп калган. Ошол Маңгыт айыл өкмөтүндө Төлөйкөн деген айыл бар да, ошол айылдан болом. Анан ошол балалык мезгилдин, ошо айылдын элеси кече эле болгондой эле сезилет да. Артка кылчайганда. Эми көрсө ушундай мезгил баягы жаш мезгилде айткан
аксакалдардын айткан бул өмүр кыска, бул өмүрдү жакшылап жашаш керек десе, эмне ушинтет, кандай кыска бул өмүр деп көп баамдабай баамдаган деле эмес экенбиз, маани да берген эмес экенбиз. Эми азыр мына 60-тан ашып, эми баягы ошол аксакалдардын айткан сөзү эми маани берип атпайбызбы? Сиздин чыгармачылыгыңыз Арабанда башталыптыр, ошол жерде эмгектендиңиз маданият бөлүмүндө. Обондор, алгачкы обондор ошол убакта эле жаралып баштадыбы? Алгачкы ырым чындыгында эле ошол 10-классты бүтүп аягындай агыр коңгуроо тиги эме болот го, жыйын болот. Ошол эмеде биринчи чыгарган обону мектебим деген бир обон чыгарганмын да. Анан ошол эмеде ырдасам эле баары ошентип, бул ырды өзүң жаздыңбы деп. Эми баягындай балалык мезгилдин эңсөсү ушундай эле да. Мен алиги ошол мезгилдерде Ырыспай Абдыкадыровдон кийин Түгөлбай Казаков, Токон Эшбаев, анан Кудайберген Темиров, Сыңкалы Керимбаев ошолор чыга баштабадыбы? Анан мен да бир ушундай бир обончу болуп элге бир элдин алдында ырдасам экен, өзүмдүн обондоруму деген ушундай тилек бар эле да. Максат, тилек, максат. Эң сонунан да мына ушул жаштык деген сөзү жана ону Абдыманат Төрөбеков агайыбызга таандыгырды. Биздин Кыргыз Республикасынын еңбек сиңарчысы Дилбар Райымбекова аткарып берет. Деп айткан сөзүн эстим акылдан
адамды жараткан дейт, качан көрбөйлү сиз дайыма эмгектенип жүрөсүз да. Анан сиздин бейниңизге карап көрсөк, сиз жөн эле эмгектенбей, кээ бир адамдар баягы өзү үчүн иштейт, эмгектенет эмеспи? Агай сиз болсо ушул кезде эле баягы ыржандуу адамдардан шайыр үндөр, ариет, оош деген баягы топторду түзүптүрсүз да. Ошол топ түзүү деле оңой эмес да. Ошону жетектеш, ошончо адамдын башында туруш бул бир топ эле кыйын болсо керек да. Бул топ түзүү идеясы ошондо эле бар экен да сизде. Ол баягы союздун баягы мезгилинде ошо биз ариет ансамбль менен биринчи жолу түзүп элдин алдына чыкканыбызда бардык ушул айылына чөйрө тиги эменин баары эле ошондой ансамбльдер пайда болуп, бул деген алиги жандуу эменин 60-жылдары Англиянын жана Beatles деген ансамбль чыкпадыбы? Ошол ансамбль чыккандан кийин уже дүйнө жүзү боюнча ошондой ансамбльдерди түзүү ошондой башталып кетти да. Анан баягы ага чейин мындай джазовый группалар, эмелер бар болчу, мындай вокально аваздык, аспаптык ансамбль деген ошол эмеден кийин, Beatles'ден кийин пайда боло баштады да. Ошол мезгилдерде биз дагы жана Яллага, анан кийин тиги неменин белорустардын жанагы песняры, ушундай топтор бар. Самосветы, Москвада ошондой топторду көрүп алып туруп, Дос Мукасан казактардын ошондой ансамбль болойлу деген биз да түзөйлүчү деп, анан ошо өзүм менен бирге окуган группада бирге окуган курсташтарым, мен адашым Абдыманат Нышанов, Разак Абдыкадыров, анан кийин анан Алик деп коебуз, Алик Балбаков, Рысбек Акышев деген ошол досторум менен ошо ансамбль ариетти түзүшкө туура келди. Анан кийин анда ансамбль түзүш үчүн бир жакшына база болуш керек эле да. Башка жерлерде мындай эме болуп, өзгөндө болсо, өзгөндө түзүп калганыбыздын себеби райкомдун биринчи секретары Владимир Талипов деген агай бар болчу, ошол кишинин инициативасы өзү чакырып келип, давай бизди ушул эмени өзгөндө бир жакшы ансамбль түзгүлө, үй берейин, айлыгыңарды жакшына кылып берейин, ошондой эмелер менен ошол кишинин инициативасы менен анан кийин ошол ариет ансамбль түзүлүп калды да. Анан бул бир чети баягы Мусфактада бирге окуп, ал жерде дагы мындай вокальный трио, квартет болуп ырдап жүргөн балдар элек да, баягы Разак, Абдыманап, мен дагы бир Халил деген курсташыбыз бар эле, ошолор болуп алып, ошо ырларды 3-4 голоско бөлүп вокальный жандуу ырдап ошентип жүргөнбүз. Анан кийин келип эле ошол жагы дагы жеңил болду. Себеби анан уже 4-5 жыл шаарда бирге окуп, бирге жашап ошентип жүргөн балдар мындай түзүлсө, билебиз да бар бирибиздин мүнөзүбүздү. Эң сонун артка кылчаганда мына ушундай эмгектер эске келет экен. Анда биз Абдыманат Төрөбековдун керемет тобуна кезек берели.
Жүрөгүм толо түшүп нурларга, аян берет аркыл өткөн жылдарда. Мен бактылуу болорумду жашоодо, мен бактылуу болорумду ырларда деп ырларына кайталангыс өмүр берген. Бүгүн дагы ырлары эл ичинде жашаган Жоло Мамытов агайыбызды кимдир гана билбейт. Анткени бүгүн биздин кечебиздин каарманы Абдыманап Төрөбеков кезинде Жоло Мамытов агайыбызга жолугуп анын ырларына обон жараткан. Албетте биз Жоло Мамытов агайыбызды эскерип отурабыз. Өмүрлүк жары кыргыз эли акыны Меңди Мамазайырова эжебиз бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Кош келиңиз. Абдыманап агайыбыз ыр тандоодо дагы ушу Жоло Мамытовдун бир канча сөзүнө он жаратып, кийинки кезде сиздин дагы ырларыңызга он жаратып атат. Ушул жөнүндө айтып берсеңиз. Бул өзү он жаратуу, ыр жазуу, ар бир эле адам баласына бир эле бербеген бир шундук бир укмуш ажайып шыбага го. Анан мына Жоло Мамытовдун ырларына мына көз өтүп кеткенден деле көп оончулар кайрылды. Көзүн тирүүсүндө билесиңер Керимбаев, Абдыкадыров, ушул биздин балдар, Машаев, ушул Абдыманаптар көп кайрылып келди. Ошол ырларын азыр эл арасында акындын көз өтсө дагы сөзү жаңырып ыр болуп ырдалып атат. Эми мынау Абдыманап жөнүндө айтсак, Абдыманап чын-чынына келгенде бул өзү өтө таланттуу огончу. Өзүнүн баркын өзү анча деле биле бербейт. Ошондуктан өзүнүн баркын билген адам мындай кичине бир аракет кылып, элге сиңгенге аракет кылып, ырларын ырдап, активдүү болот да. Бул болсо ырды жазып коет да жүрө берет. Мен өзүнө дагы айтып калам ошол. Бул чыгарманы жазган бул бир, ал эми аны элге сиңирүүгө кичине азыр реклама дейбиз го. Бир аз реклама кылганга дагы автордун кичине аракети керек деп калам да. Анан ошол биринчи жолу 5-Б класста болгон эле деген ырды онун жасап чыгарганда Жолон аябай күлүп таң калганда, себеби дегенде бул ырдын автору өзүнүн классташы да. Элдин баары эле сага жазганбы дей берет. Мен жанагы телевидение иштеп жүргөндө бир ырдын тагдыры деген бир рубрикабыз бар эле. Ошондо жанагы бул 5-Б класс дегени кусалык, издейм сени тууралуу айтканмын да. Ал эми бул мага арнаган эмес, өзүнүн классташы Меңайым. Алда аты Меңдайым экен, Меңай дейт экен. Экөөбүз окшош. Анан ошого арнаган, ал азыр тирүү, байбиче, анан классташ деген балалык биринчи сезим ойгонуп, балалык сүйүүдө пайда болгон ыр. 5-Б деп атап турбайбы? Ататалы тургандай. Анан эми ушул ырдын сөзү аябай ар бир эле эр жеткен жигиттин, эр жеткен балдардын башынан өтө турган классташын сүйүп калуу, ушул алгачкы махабат деген, анан бул деген мындай мүнөздүү көрүнүш да. Анан ушуну элдин баарына жагат да, себеби дегенде сенин деле, анын деле, мунун деле мектепте жүргөндө кайсы бир ак бантик көзү капкара болгон кызды сүйөт да элдин баары. Ошондой сүйүүнүн натыйжасында жазылган ыр да. Азыр бардык жерде билим уясы, бардыгыбыз мектепте билим алганбыз. Сиздин 5-Б класс деген ырыңыз дагы элдин жүрөгүндө жетип, бүгүн бардык жерде аткарылып жүрөт. Ушул ырыңыздын тарыхы 1990 орто чендеринде жазылган окшойт. Эми 95-жылдардан кийин болгондо. Бул ыр деле мындай сөзүн жазган кыргыз эл акыны жанагы белгилүү акын агайыбыз Жоло Мамытовдун сөзү да. 5-Б класста. Муну дагы ошол бир китептен текстти көрүп алып, анда мен өзүм Араган районундагы Алишер Навай деген бир жалгыз орус мектеп бар. Ошол жерде музыкант болуп иштейт элем. Анан музыкадан сабак берет элем. Ошол жерден анан баягы китепти ошол жерден окуп алып, балалык
как будто менин немемди жазып койгондой жазып турду да. Мектептеги окуп жүргөн, менде да ошондой эмелер болгон да. 5-Б класста өзү Б класста окуган. Класста сен олтурган деп, сөздөрү дал келип. Ооба, анан жанагы Обондар эле чыкты. Обон чындап эле ушул мындай бир кыйналбастан эле ошол обон чыгып калды да. Анан мен аны аккордеон менен ырдап жүрөт элем. Болот Токтобаев ал жактан ошто бир жерде угуп калып, анан бул дагы куйма кулак сразу жоттоп алып, тигиндей кылып анан ырдап бияка Бишкекке келип ырдаса, бир жерден Сыймык Бейшекеев угуп калыптыр дагы. Ал баягы кассетасына комуз менен обонду сал мындай туура эмес ырдап койгон, но кассетасына кошуп бергенде өзүнүн ырлар жыйнагыначы. Ал мезгилде баягындай мындай микрокассета бар, базарда баарына тараган турбайбы? Ошентип атып таркап кетти. Анан бул ырдын өтө көп адамдар ырдады да. Белгилүү ырчылар, анан кийин сен айткандай элдин оозунда элдигил ыр болуп кетти. Баракелде, ыраазычылык. Анда дал ушул биз жакшы көргөн, биз сүйгөн 5-Б класс. Барсам класска, сен олтурган, сен олтурган, ey сен олтурган. Берги бурчта менин ордум боло турган, ey боло турган. Окшоп кетет ошол күн сенсиз мага, сенсиз мага. Өткөн өмүр бекерге коротулган, өткөн өмүр бекерге коротулган. Алтыным мен сени сүйүптүрмүн, сүйүптүрмүн, ey сүйүптүрмүн. Сүймөк тургай кызганып жүрүптүрмүн, жүрүптүрмүн, ey жүрүптүрмүн. Сузөңдөнүп мамилең мага гана, мага гана. Башкаларга балбылдап күйүктүрдүң, башкаларга балбылдап күйүктүрдүң. Сүйөм десем мен сени жолдон элең, ай жолдон элең, ай жолдон элең. Ыйлап ийдиң шолоктоп шондон эгең, шондон эгең, ай шондон эгең. Бул окуя бул иштер көп жыл мурун, көп жыл мурун. 5-Б класста болгон эле, 5-Б класста болгон эле, 5-Б класста болгон эле.
жакшы билесиз, Өмүрлүк Жубай. Экинчиден мынакей кош жылдыз деп атайбыз. Чарбачылыкта дагы бирге жүрдүңүз дегендей. Андан азыр эле Абдыман апага айтып берди, ушу микробу жок тоолордо деген ырды аккордеон менен аткарсам абдан сүйүнүп ушу айдагы жол ырдачы, дагы жол ырдачы деп бир канча жол ырдаткан дейт да. Андан ошо карасаңыз аталышы дагы ырдык өзгөчө. Микробу жок тоолорго кетеличи деп карабайсызбы? Анан ошо сөздөрүнүн көбү ошо лирикалык, махабат темасында кырлар экен да көбүнчө. Ошолор дагы баягы бүгүн мына дагы эл ичинде жашап жатат. Анан ошол микробу жок тоолордун арасында кетесиң сулуу кыз менен деген сап өзүнчө бир аксиома болуп айтылып калды. Тамашалашты, микробу жок тоолорго кетесиңби? Менен сулуу кыз дешип, бири-бирин ошентип биздин немелер, ошол кезде замандаштар айтат эле, жолону көп эле сөздөр ошентип айтылды да. Анан ушул немеси обон болуп чыкканда дагы чындыгында эле кубанды. Мисалы, издейм сени чыкканда жолунда андай кубаныч болгон жок. Себеби түшүнгөн жокпуз. Ырдын ушунчалык татаалдыгынан, обондордун татаалдыгынан мен айтып эле жүрөм, элдер башкача түшүнүп алат экен. Биринчи укканда талаалап эле кетет, үн деген укмуш мындай диапазон аябай кенен да. А бул ыр мындай жеткиликтүү, анан жөнөкөй жазылган. Ошо сөздүн бул өзү Абдыман ырдаганда дагы сөздүн ар бирин жеткирип тагырдайт. Мына кандай качан гана ырчы, анан обонун менен кошо сөздү кошо так айтканда адамдын жүрөгүнө жетет дагы тезирээк элге алынып кетет. Ушуга аябай сүйүнгөн да, кызык да, өзү жакшы көргөндөр да. Булак өзү наристе кезинде, наристелик жөнүндө, абанын наристелиги, экологиянын наристелиги, сезимдин наристелиги жөнүндө ыр да бул. Анан ошолорду аябай өзү сүйүнгөн да чындыгында. Анан теге бардыгын айт, бетин айтып коет эле да. Сен эми антип-мынтип жүрбөй ушундай ырларды көбүрөөк жазсаң, ушундай ырларды көбүрөөк жазгын, убактыңды өткөрбөй деп. Ушул сөздү жолон Ырысбайга деле айтат эле, буга да айтат эле. Андай-мындай кетип атканда, максатка кетип атканда алаксата турган предметтер көп. Сулуу кыздар бар, тигинде бар, ачык суулар бар. Ошолорго көп алаксыбай, мына чыгарма жазгыла деп өзүнүн эле теңчтарын эле чоң атамдай болуп айтар эле да. Анан бул өзү чын-чынына келгенде чыгармачыл адамдын мүнөзү ар кандай болот. Кээ бир чыгармачыл адамдар бир чыгарма жазып алса, бир ыр жазып алса, ошону элге жеткирүүгө жан талашып, элге таанытканга аракет кылат. Абдымановго окшогондор жазып коюп жүрө берет. Жазып койдум деп, жыргап, анын эфиресине берилип алып жүрө берет да. Аны дагы кичине азыркы заман ушундай да. Рекламанын заманы. Ушундай кезде өзү да кичине аракет кылыш керек. Бирок аракет кылбагандардын бири менмин, өзүм деле кайта. Рахмат. Анда ушул микробу жок тоолорго деген ырды угалы. Microbu jok toolordun arasında çındık jaşaylar üsteyn öňü menen bir tolu arşalar arasına getesin bir sulu kız menen Getesin bir sulu kız mene Gülük meni barabız gültergenim Bulaqtardın ündörünü yüreğinin Terin oydun mağızın berip turgan Toluqtardın jönököy sülemderin Toluqtardın jönököy sülemderin
Yüreklerde yaşlıktın otu bardam, dal özüne ukmuştum yolugabız. Çıkıp arıp en büyük çoklarga, yıldızlar zımırap boyurabız. Yıldızlar zımırap boyurabız. Çıkıp arıp en büyük çoklarga, yıldızlar zımırap boyurabız. Yıldızlar zımırap boyurabız. Getisin bir sulu kız ey meni. Жакшырлар жан дүйнөнүн азыктары, жакшырга жан дүйнөдө азык барбы? Кай бирде музыканын дамы ширин, бир уртам кашыктагы бал сыяктуу дейт. ЛТР мамлекеттик телерадио компаниясында ырга айланган өмүр көрсөтүүсү өз сапарын улантат. Биздин көрсөтүүбүздүн экинчи бөлүгү тарыхка бай обондор. Абдыманап агай, сиздин ар бир ырларыңыз элдин жүрөгүндө жетет. Бүгүн да ырдап келет. Канча деген аткаруучулар баягы үн жетишине, дарыметине жараша ырдап алды. Эл арсы, эмгек сиңирген арсы болуп отурат. Ошондуктан бир канча ырларыңыздын топтомун азыр эскерели деп турабыз. Анан дагы сиз мына ушул баягы көз өткөн инсандарды эскере жүрүш керек. Жолон Мамытов агайыбыздын, Абдырашид Урбаев агайыбыздын мынакей ырларына өмүр берип, обон жараттыңыз. Ошондой ырларынын бири мына ушул баягы кереметтүү түштүккө барганда, ош тарапка барганда бир келип кетчи ош жака деген ырыңызды бардык ырдашат да. Бул ыр качан жарык көргөн? Абдырашид Урбаев бул ырды өзү угуп кандай баа берди? Бул ырдын чыгып калышына Абдырашид Урбаев агайыбыздын Акбура Авандары деген ыр жыйнагы чыккан. Ошол жыйнактан мен ошол колума тийип калды. Анан бул жерде бир келип кетчи ош жака деген эме жок болчу, бирок мен өзүм ошол припев кайрмасын кошуп туруп, анан кийин он чыгып калды. Анан кийин Абдырашид Урбаевден эми бар акындан уруксат сураш керек да, мен бир күлөп кошуп атпайынбы? Анан чалып агай ушундай бир сиздин сөзүңүзгө бир оон чыгардым эле. Бирок эмесин атын өзгөртүп, анан эмесин припевине бир кичине мындай эме кошушка туура келип калды десем, келчи анда бир угуп көрөйүнчү деп эметип калды. Анан барып ырдап бердиңиз? Барып ырдап бердим. Ырдап берсем жактырдыбы? 3-4 адам менен отурган экен. Кайра ырдачы деп 3-4 жолу ырдатып алып, анан кийин эми мындай кулакка сиңип баштады. Бул өзү бул ырга ушундай кайрыма керек экен эле да. Ошон сен жакшы эле акын турбайсың, молодец, ырдай бер. Уруксат бердим дегендей. Бул эми ушунчалык аракет кылып чыгарыпсың. Бул ырдын тагдыры баягындай болуп калбасын да. Ырдагыла, чыгаргыла, Азамат деп, рахмат деп колун кысып ушундай уруксат алгам да. Биз Абдырашид Урбаев обону Абдыманап Төрөбековдуку. Анда бүгүнкү ырга айланган өмүр көрсөтүүсүндө керемет обонго назар салалы. Күчүп турганда жамгырды чөлдөр күтүшөт, жаз келип сайдан курганда ак кууну көлдөр күтүшөт. Ак кууну көлдөр, ак кууну көлдөр, ак кууну көлдөр күтүшөт. Bakıta
bakıtay bir gelip geçi oş jaka. Bir gelip geçi, bir gelip geçi, bir gelip geçi oş jaka. Su bolup alsaksan de möngüler gündügü düşer. Alamga jarık çaçsam de yıldızlar tündügü düşer. Yıldızlar tündü, yıldızlar tündü, yıldızlar tündügü düşer. Hey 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 hey, nazdana gülüp söylegen, canından akin sadagan. Güdüsüz gelgen vakıtay bir gelip geçi oş jaka. Bir gelip geçi, bir gelip geçi, bir gelip geçi oş jaka. Jürögüm jolugar jomok gündensem, sarıgıp gütüp jürögüm, süygönüm sendey güldengsem. Süygönüm sendey, süygönüm sendey, süygönüm sendey güldengsem. Hey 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 hey, nazdana gülüp söylegen, canından özüm sadagan. Güdüsüz gelgen vakıtay bir gelip geçi oş jaka. Bir gelip geçi, bir gelip geçi, bir gelip geçi oş jaka. Hey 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 hey, nazdana gülüp söylegen, canından aken sadagan. Güdüsüz gelgen vakıtay bir gelip geçi oş jaka. Bir gelip geçi, bir gelip geçi, bir gelip geçi oş jaka. Меңги Мамазайырова бүгүнкү күндө кыргыз адабиятынын аксакалысыз Жолон Мамытов агайыбызды кимдер гана билбейт. Бүгүн аны эскерип отурабыз. Анын ырлары дагы эл ичинде жашап, Жолон Мамытовдун ырларынан таасир алган жаштар көп. Анан ушул сиз ушул махабатка Жолон Мамытов экөөңүздөрдүн ак сүйүүңүздөрдү даңктап, бүгүн дагы ырларды жазып келесиз. Анан Жолонду эскерүү деген мына сиздин ырыңызга Абдыбанов агай оон жаратты. Ушул жөнүндө айтсаңыз. Мен мындай да, Жолон экөөбүз бала кезден экөөбүздүн Акбаранын чыгышында мен батышында алып жашап, бирок Кудайым экөөбүзгө тең өнөр берип коюптур. Ошентип табыштык да. Болсун. Өзүнүн дагы күндөлүгүндө бар. Бизди ыр, поэзия жакындатты деген. Ошонун сыңарындай ошентип анан кандайдыр бир табигаттан келген кошулуу ушундай Кудайым бизди кошту, 4 балалуу болдук. Аябай күйүп сүйүшүп жүрүп, тоскоолдуктар болуп атып үйлөнүп, анан ушундай тоскоолдуктар болуп атып үйлөнгөн сүйүүнүн даамы жакшы болот экен, узакка чыдайт экен ал. Анан ошонтон Жолон кеткенден кийин анан мен абдан катуу жаман болдум. Анан Жолонго көп нерселер арнадым, поэма арнадым. Ошол ушундай күйөөм да кээде
ошол заманга чейин келсе эмне деген чыгарманы жазат эле. Аттиң, Анан аттиң. ошол элге чыгармасы мындай бардыгын бербей калды го деген өкүнүч бар да. Анан бир жолу бир муну берсең берерсиң, бербесең бир жолу анан аябай кайгырып ыйлап отурсам бир кудагыйым келди. Ушу кечке эле ыйлай бересиңби? Бала чакаңдагы эмесин карабайсыңбы дегенде мен мынтип айттым да. Эже ушу жолун өлбөй эле башка бир кызды сүйүп, башка бир аял затына кызыгып кетип калса, ай 4 балам менен мени таштап кетти деп жаман бирдемелерди айтып коюп жүрө берет элем. Ал эми элге жолон деген эмне деген пайдалык чыгармаларды жазат элем. Ушу жер жаман өкүнүчтүү болуп атат. Өлбөй эле койсо эмне десем, ага кой. Ал деген терүүнүн бүйүтү жаман болот дейт. Анага түшүнгөн жокмун мен. Мен ага түшүнгөн жокмун. Анан жолонго бүтүндөй өмүрүмдөгү акыл эстүү курагымдын баарын чыгарма жазып, кандайдыр бир прозада дагы анын бир гиганттык бир ушундай бир майтарылбас чындык үчүн күрөшкөн образын жасап эле келатам. Анан ошо арнаган ырларым көп, ошонун бирөөсүнө оон жараткан. Бул деген биз жаңы кылымга келдик, 21-кылымда. 21-кылымды жолон кылым жүзгө толсо экен, андай жаман катастрофалардан алыс болуп деп тиледи эле. Ал жүзгө толду, 22-жыл келди, жолон марка кылымда кала берди деп ыр жаздым эле. Мына бул койгон тема аябай сонунда. Бул койгон тема аталышы ырга айланган өмүр деген. Мына Абдыманапка аябай жарашып турат да. Абдыманап башка нерсе жасай албайт. Базарга чыгып кете албайт. Же болбосо созат сатык менен алектене албайт. Же бир жер иштетип мындай айыл чарбага жарабайт. Буга Кудай ошол ырды берген, обонду берген. Ошол өзүнүн өмүрүн дагы, жан жакка элин дагы, элди дагы ырга айлантып, өмүрү ырга айланып келатат. Мен буга абдан ден соолук каалайм, дагы эргүү каалайм. Себеби дегенде бул туңгуюк түшүнүксүз нерсе. Эргүү 90-да келеби, 19-да келеби, аны табигат билет. Ошондуктан мен бул балага дагы көрөнгөсү түгөн элек бала, буга мен эргүү каалайм. Рахмат сизге, ыраазычылык, сизге да бекем ден соолук, узун өмүр, жаркырап ушундай биздин төрүбүздө аман болуп, ак батаңызды берип, ушундай залкарларды эскерип жүрө бериңиз. Бекем ден соолук, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз болсо көрсөтүүлөрдү улантабыз. Mezgiley gözgileşmey ağa berdi Sen akın yıldız bol ağa berdi Akındık asmanında koştu uçmay Cirmancı kılımda sen, cirmancı kılımda sen, cirmancı kılımda sen kala verdin. Akın ey kanday martsın ömür caşkan A özün toy boy gel aşkan Irına ömrüne ömür tile Yıldızday büyüyüp ketken Yıldızday büyüyüp ketken Yıldızday büyüyüp ketken Ömür başka
мезгилей тосусундай ага берди. Sen akın yıldız bolup cana berdi. Altınday sözün gelip bul kılınga. Özüm al kılından, özüm al kılından, özüm al kılımda kala verdi. Altınday sözün gelip bu kılımga, özüm Cirmançı kılında sen, cirmançı kılında sen kala verdin. Cirmançı kılında sen kala verdin. Ыргайланган өмүр көрсөтүсү ЛТР мамлекеттик телерадио компаниясында биздин көрсөтүүбүздүн 3-бөлүгү ийгиликке жеткен жылдар. Албетте азыр сиздин эмгегиңиз бааланып Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти деп жогорку наамдарды алдыңыз. Учурда мынакей Ош жергесинде Рыспай Абдыкадыров атындай филармонияда иштеп жатасыз. Мына ошол жактан дагы Ош шаарынын ардак грамотасы, бир канча сыйлыктардын ээси. Демек, эмгегиңиз өз учурунда бааланып турганы бул жакшы. Бүгүнкү кезде сиз дагы токтобой дагы ырларды жаратып жатасыз. Анан ушул Жолон Мамытовдун ырларына кандайча кайрылып калдыңыз? Бир эмес мына дагы экинчи ырына дагы онду жаратып жатасыз, бир канча ырына дегендей. Сиз Жолон Мамытовду көрүп калган учурларыңыз болдубу, эскерип өтсөңүз? Албетте, Жолон аке бул Ошто телевидениеде иштеп жүргөндө, телерадио компаниясында иштейт эле. Анан ал жерден мындай сыртынан көрүп жүрсүм, мен билет элем Жолон аке ушундай бир немелерин окуп, жанагы Отту сүйөм деген биринчи китеби чыкканда, ошондо Ошто болчу да. Анан кийин анан бул жака Бишкекке келип, бул жерде кино тармагында, анан кийин жазуучулар союзунда катчы болуп ошентип жүрбөдүбү. Ошол мезгилде мени жанагы мен бул агайдын Отту сүйөм деген китебинен микробу жок тоолорго кетесиңби сулуу кыз мени менен деген саптары ошол ырды обон чыгарып туруп, анан кийин ошо Оштун радиосуна жаздырып койдум эле. Ошондой таркап кетти бул ыр дагычы. Кайсы жерге барсам эле тойлордо, концерттерде дегендей болгондон кийин ушул ырдала баштады да. Аты да өзгөчө экен, микробу жок тоолорго деп, Жолон агай дагы атты да аябай сону коюптур ырга. Бул аты өзү үмүткө чакыруу деп жазган экен Жолон аке. Анан бул баары эле кетесиңби сулуу кыз мени менен болуп кетти. Сизди жүрчү жаным кетеличи, кетесиңби сулуу кыз, бир келип кетчи ошого, баары эле айланып келип эле сүйүү темасына кайрылат экен да, оңдоруңуз. Ошол мезгилде бияктан Бишкекте Асанкалы Керимбаев жолугуп калып, Абдонов жакшы жолукпадыңбы? Эме менен Жолон Мамытов менен таанышсыңбы деди эле. Мен мындай сыртынан билем, анан эме өзү менен мындай тааныш эмесмин десем, как раз мен азыр Кыргызстан гостиницасында бир жолугуш болот, ошол жерге Жолон Мамытовго жолукканы кетип атам, жүр мен менен деди эле. Анан ээрчип алдым. Анан Кыргызстан гостиницасына барып, ошол жерде жолугуп, Асанкалы байке эме кылды да, тааныштырды. Бул баягы сиздин ырыңызды угуп жүрсөңүз керек, кетесиңби сулуу кыз мени менен микробу жок тоолорго деген. Ошол ырдын обонун чыгарган автор ушул иниңиз деп. Жакшы. Ой, бул ырды мен угуп жүрөм, анан өзүң ырдагансыңбы деп калды. Же башка бирөө аткарды беле деди. Жок, мен өзүм ырдагам десем, жакшы экен. Мында бу жерде бир ырдап бербейсиңби деп, анан ошол жерде ырдап бердим өзүнөчү. Анда эми жаш мезгилде
үнүмдү аябай мындай бийик шаңкылдап чыккан мезгилде анан ошо бийик тональностьтан ырдап келатсам о деп туруп аябай сүйүнүп, сен чыгармачылык менен өтө буну таштабай иштешиң керек экен, аябай сонун сөздөрүн айтты да. Бүгүн мынакей борборубузга келип, ЛТРдин төрүндө келип, ушундай жакшы маек куруп, ырларыңыздын тарыхы жөнүндө айтып бергенсизге ыраазычылык. Анда эркин микрофон жалпы телекөрүүчүлөргө. Урматтуу эле, урматтуу Айбек, менин биринчиден сага аябай чоң ыраазы болуп, рахматымды айтам. Себеби көп эле ушундай передачаларда чакырып, мени чыгармачылыгымды элге тартуулап келесиң. Бул чыгармачыл адамга ушундай көрсөтүүлөр, ушундай чакырыктар болуп турса, чыгармачылыгыңа дагы ушундай эме жанданып, андай күч-кубат болуп, ушу чыгармачылык менен иштөөгө мындай түрткү болот экен да. Себеби мен ушундай сенин передачаларыңан кийин аябай көп элдерден мындай отзывтарды угам да. Анан кийин рахмат. Жаңы мындай кылсаң, мындай оон чыгарсаң дешип элдер айта баштаганда сөзсүз бул чыгармачыл адамга таасир берет да. Рахмат. Ошон үчүн сиздерге жалпы ошо ЛТР телеканалга, сага, анан кийин жалпы кыргыз элине аманчылык, тынчылык болсун элибизде. Тынчылык болсо ошо тойлор, концерттер болот. Ошон үчүн баягы айтылган сөз бар. Ырчылар бир гана жакшылыкты гана тилешет деп. Ошондой бизден тынч болбосо каякта концерт кое албайбыз, тойлорго бара албайбыз. Ошон үчүн жалпы элиме аманчылык, тынчылык каалайм. Жакшы адамдар бар үчүн жашайт ушул дүйнө дейт. Биз бүгүн мынакей көрсөтүүбүздө Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Оончо Абдуманап Төрөбеков агайыбыз менен маек курдук. Сизге бекемден соолук, дагы мыкты оондар жаралай берсин. Биздин төрүбүзгө жакшы ийгиликтериңиз менен келип туруңуз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен ыргайланган өмүр көрсөтүүсү соңуна келип жетти. Бүгүн бизге жакындан жардам берген Заман ресторанына ыраазычылык билдиребиз. Анда кийинки көрсөтүүлөрдөн амандашканча кайыр кош. Can bilbegen can sırınday katılılı Жалгыз özün жүрсün boldu dildegi Can bilbegen can sırınday katılılı Жалгыз özün жүрсün boldu dildegi Sağınganda göngül çöküp jaşыбай Sarılap ыйлап кайгы мұңды ашырбай Сүйүп аркын жүрсөк болду кастарлар Сүйүн аркын айтсак болду ашынбай Boldu kaslarlar Suyun arqın aytsak boldu aşınbay Sayın görgüm gelip degen Can görgüdü
атырып кечке кирип бир ой менен жашап жүрөм сен деген бир ой менен таң атырып кеч кирип бир ой менен жашап жүрөм сен деген bir oy menem yaşap жүрөм